Туугандар, чоң ит болсо аябай оор басып көрүп атасыңар. Ассалам алейкум, менин каналымдын катталуучулары! Бүгүн биз мынакей собачий бой кылалы дедик. Көптөн бери собачий бойго катыша элекпиз, көрө элекпиз. Мынакей, могу кичинекей Тайсон менен мына чоң итибиз мушташкан турат. Так, бүгүн ит базарга барсам, че-то ит вообще жок. Анан үйгө келип, кыскача тасма тартайын дедим. Болду, болду, болду. Тажалдыгын карагылачы, туугандар. Чоң ит болсо аябай оор басып көрүп атасыңар. Азыр мен экөөнүн характерин текшерейин деп атам. Мал жандыкка кимиси тиет, кимиси тийбейт экен. Болду, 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 болду. Ха, муну кичинекей Динамит деп койсок болот, Ок деп койсок болот. Октой эле учуп барат любой. Бирөө аябай курч. Анан артына карабайсың, бул канча тийишсе дагы тийбей атат да. Болду, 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 болду. Азыр.